Справкаларын берилип атат. 37 миңден эркек тайлар сатылды. Үч баш. 37 миңден сатылган тайлар, чарба тайлар. Бар жогу үчөө тең эркек. Базар бүтүп атканда могул ат 90 миңге сатылды. Что ты дай ему? Беш керек. 400 сом мага киргизин мне. Жашы канча экен, жашы? 3 азыр. 3 асы. 90 миңге сатылыптыр, таарчандар. Буюрсун. Жугөөнү менен берип атам. А, жуганды подарка кылдыңызбы? Акча сатып алдым. А, молодец. 90 миңге сатылды. Муну да бир рабочий ат сатылды. Шеп, канчага алдыңыз? 110го. А, быш. А, рабочий эмеспи? А, болду, болду. Бул улактыкыбы? 5-5ке дейт. 110 миң сомго алыптыр. Мен рабочий атты эле көрүп алыптым да негизи. Бышты, бою бир элик го дейм. Могул соода болуп атат, мына байтал. Канча? 84 болду, баба? Жакшы, жакшы. 84 миңге сатылды. Байтал экен, бышты байтал го дейм. 84 миңге сатылды Токмок мал базарда. Кысыр бээ сатылды 107 миңге. 99 деген тавросы менен экен, кашка. Бою где-то 1.53 чыкса керек же 1.54. Токмок мал базарда эртең менен саат 8де ушул ат сатылды, жорго ат. 120 миңге. Бою где-то 1.50. 120 миңге сатылды жаныбар. Алганга, сатканга жакшы ат болуп, берекесин берсин дейбиз. Бул жакта акчаларын эсептеп, справкаларын алып жатышат мына. Могул 1 жашта экен, бою дагы где-то бой 1.45тин айланасы болсо керек. 80 миңге сатылды. Эртең менен Токмок мал базарында. 1 жаш деп ээси айтты. Сол эле жүрөт. Могу 66 миңге сатылды. Басып баратпайбы? Болтур деп айтам да. Соолар болсун. 66га сатылды. Могул бээ 150 миңге сатылды. Эртең мененки саат 6да Токмок базары. Бери баспайсың, бериңиз. Боз бээ окшойт жаныбар. Ушул ат 90го сатылды. Токмокто эртең мененки саат 6. 90 миңге сатылды. Астыздагы могу айгыр 140 миңге сатылды. Айгыр негизи жакшы экен, 140 миңге сатылды. Бисмилля. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу биздин мекендештер. Туугандар, бүгүн 12 май, Чүй областы, Токмок мал базары. Кечээ комментарийде көбүнчө жазылганы Токмок мал базарды көп жазылыптыр. Сиздердин сурооңуздар менен келдим. Негизи мен кечинде түнкү саат 3тө эле келгем. Эртең мененки соодаларды дагы тартканмын. Биринчи эле сиздерге биринчи бөлүк жылкы аттарды көрсөтөм, биринчи чоң аттарды көрсөтөм дагы, экинчи байтал, бээ, тай, кунан, ошолорду көрсөтүп берем. Биринчи эле чоң аттардын кечээ комментарийде көп жазган экен. Маалыматын алып туруп, анан экинчи тайларга өтөм. Бар жогу бир видеодо болот, видеого класс басып туруңуздар мына. Азыр могунда бир чоң, жакшы жылкы бар экен. Ушунун маалыматын алып берейин. Негизи өзү шоколад цвет болгон. 73. Шеф, жаныбардын жашы канча бунун? 5 жаш. 5 жаш. Бою канча барат бунун? 170 үстү го. 1.70тин үстү. Бунун породасы кандай болуп калат? Атасы Польша, энеси Карабайыр. Польша менен Карабайырдын аргыны экен. Буну минип көрсөтөйүн десе, байкебиздин буту кичине кокустатып алыптыр. Негизи ат жакшы экен. 1.70тен жогору ат издегендер болсо, мына ушул байкебиздин ары номерин айттырайын. Бул жакта телефон менен сүйлөшүп жатат. Ше, баасы канча? Баасы канча дедиңиз? 700 миң сом, а? Кеми бар. Биздин кыргыз сомго 700 миң сом сурап атат, 1,70 жогору. Долларга 8000 доллар болуп калабы же 8,5 болобу? 8000 доллар болот долларга. Мына айлантып да көрсөтүп коеюн дагы, анан номери сиздерге айтып беребиз. Могу көкүрөктөрүн көрүңүздөр, мына буттары. Чет жактан көргөндөр болсо, 1,70 жогору ат издегендер болсо, мына базардагы ат. Номериңиз кандай эле? 996 704 704 46 35 39. 46 35 39, а? +996 менен терсеңиздер болот. Чет жактан көрүп жаткандар болсо, баасы чет жактагыларга 8000 доллар, Кыргызстан ичинде 700 миң сом. Мына сураган баалары. Жигит, ат канча деп атасың? 450. Улагы жакшыбы, мыктыбы? Молодец, улагы мыкты дейт мына. Гарантиясы бар экен. Мына буттарын да көрүп коюңуздар. 450 миң. Кайсы жактын аты бул? Чүйдүк, э? Эмне болуп акча? А, сиздикиби? А, мына. Могул айгырды тарттым го, ушул байкеники экен, бул дагы ушул номерге байланышасыздар. Бул 450 миң сом, 5,5 миң доллар болот. Бир эки чу деп бастыргынын. Мына. Буну 450 миң. Могу 700 миң сурады. Экөөнүн ээси, хозяини бир. Ошол номерге байланышасыздар. Эми могу улакчы жигиттердин жанына барайынчы. Давай, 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 өтүп кетейин. Өтүп алыңыз, өтүп алыңыз. Жигит, канча деп атасың атты? Сурадыбы? Сеникичи? Балбан канча? Силерге 210 берем, 210. 210гобу же 110гобу? А, 110 экен, а? 110. А, жорголотуп койчу. Сеникиби? Жорголотчу? 110 миң сомго берет экен мына. А, номериң барбы? Ютубка киргизейин, ары бери келсин дагы. Ал бала дальше кетип калды, базардан чыкчаңды. Жорголотуп кетти го жаныбар. А, бери айдай бер. Жоргошу ол бала айткандай жинди жорго экен. Бастыр, сурап жатат. 110 миң сом сурат. Жашы канча бунун? 5 асы 8 жаш экен. Баасы 110 миң сом. Номериң кандай болуп калат? 0502 80 24 80. Азыркы жаш бала минип жүргөн жоргонун номери 110 миң сом сурады, көрдүңүздөр. Азыр дальше дагы бул жактан кирип аттарды көрсөтөйүнчү. Э, көк ат канча? Бери бастырчы. Бул канча? 140. 140. Так, молодец. Жашы канча? А, бул сеники эмес экен анда. Канча мына көк ат? 202? 200. Жашы канча? Беракке токтоп тур. Эки асы экен. Номериң барбы? Эмнеге? Чала береби же сатпайсыңбы? А, сен эмеспи ээси? Болду. 200 миң сом. Бастырып койчу бир. Баасы 200 миң сом сурады чоң аттардан. Мына номерин бербей эле коеюнчу дейт, негизи ээси башка окшойт. Э, шеф, алкы канча? Ойноп ат канча экен? 125? Жок, 125 дедиңизби? Жашычы? Аз, 4 жашы, негизи ойнок ат экен, мына көрүңүздөр. Казанга токтойбу? Казанга барабы? Мына. Лоп, лоп, казанга кыскасы 5-5ке 125. Э, номериңизди айтыңызчы, номериңизди. Бар номериңизди киргизип коеюн. 0706 46 82 35, а? 42 86 35. Мына негизи аябай ойнок ат экен, ушундай ойнок ат казанга дагы токтойт дейт, көрүңүздөр. Баасы 125 миң сом сурады. Номерге байланышыңыздар, азыркы мен алып берген. Мыкты, мыкты экен. Мага жакты, кыскасы, мыкты экен. Сени ош тартып коеюнбу? Мына тартып койдум сени. Жигит, канча атың? 105. Жашы канча? Почти 3 жаш экен, баасы 105 000 сом сурады. Алыстан да көрсөтүп коеюн. Мына. Ютубка. Илим жылкылар Ютубка кирет буюрса. Номериң барбы? Ютубка киргизип коеюн, айта бер. 503 23 12 17 07, а? 07 экен. Быштын баасы 105 000 сом сурады. Мына, көрүңүздөр. Бул ат канча экен? 300, таза кан окшойт, а? Таза кан 300 000 экен негизи, мыкты экен. Палбан канча бул? Жоргон канча дедиңиз? Канча деп атасыз? Эми мына муну баасыбы? Кымбат аябай деп аласыз. Өлүп кетсин энеңнен, 250. 250? Тамаша. Болду. 100, а? 100 000 сом жорго ат сурады. Баасын 100 000 сом сурады. Негизи мощный экен. Кечээ эле комментарийге ушундай бычылма сурады эле. Номериңизди айтып коюңчу. Барбы? 05 канча экен номерим эле? Бир карап, Памятим аябай начар да. Жакшылап Бирок коюңуз. гарантиясын мен берем. Болду. Жорго ат 100 000 сомго кечээ бычылган акта деп комментарийге бирөө жазган да. 112 эле демен текшерген. 112 болуш керек, э. Сотка көтөрбөйм да, тоодо эле жүрөм да, брат. А, болду. Только кнопочный менен жүрөм десеңиз. Простойбуз да. Молодец. Так, канча экен? 0500 9 0509 51 51 54 54 14. 14. Фархат. Фархат деген байкебиздин жоргосу, баасы 100 000 сом. Бычылган кече жазгансыздар, көрүңүздөр. Кана, а жаныбар мына негизи үстүндө кулакчадан отурган окшойт, а? Бул ойноктун жашы канча? Бир азыр. Бир азы 4 жаш. Казанга токтойбу? Токтойт. Улагы жакшыбы? Бар. Улагы бар. Так, бою канчага барат? 155. 155. Баасычы? Баасы 130. 130 000 сом. Мына базардан кайсы жакта болот адрес? Кеминде. Кеминде. Номериң? 0500 0500 11 11 81 81 12. 12. Ушул атка байланышыңыздар, баасы 130 000 сом сурады. Базардан сатылбай калса, кеминге бара берет экенсиздер. Оозу жумшак. Эми бээлерди, эми тайларды көрсөтөйүн. Байкой, бээң канча деп атасыз? 110. Бооз экен, а? А, кысырбы? Алача. 110 000 сом кысыр бээ. Алыстан да көрсөтүп коеюн, негизи чоң базардагы сурап жаткан баасы. Так, могу кара. Шеп, мына кара атпы же кунанбы? Ютубка киргизип көрөйүн. Айгыр. Айгыр. Чоң айгырбы? Кайсы акы бул? Ютуб. Айгыр экен, чоң айгыр. 100 канча дедиңиз? 110. 110. Өзүмдү да кошуп тарттым. Болду, мына сизди да тарттым как раз. 110 000 сомго мына байкебиз Эки асы. Жакшы айтты. Эки асы. 5 жаш. Айгыр. Номериңизди айтыңыз, эми киргизип коеюн. 703 0703 99 99 82 82 54. 54. Мына байкебиздин аты 110 000 сом айгыр. Мингич дагы ишенч. Болду. Мингич калганын телефондон сурай бересиздер. Канча? Балбан, канчага чыктың? 8ге чыктыңбы? Молодец, аты жакшы эметкенсиң. Атың канча? Ат канча баасы? He. 75 000 сом, молодец. 8ге чыгып тур мына ушул жигит. Атты минип мына атты минип турат базарда. Мындай мындай коюм. Илим жылкылар деген ютубка чыгат буюрса. 75 000 сом. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн. 709 0709 37 37 74 74 56. 56. Базардан кайсы жерде болосуз? Минип көрчү. Базардан чоң кеминде. Чоң кемин, а, болду, сатып аласыз. 75 дедиңиз, а? Жашы канча? Болор, 70ке беребиз. Болушу 70. Болуш 70. Жашы кунан. Жашы кунан, а? Мына чоң кеминде. Молодец, 8 жаштагы бала минип отурат. Кач, бастырып койчу. Мына жигит үчүн класс басып коюңуздар. Кунан. Болор, 70ке берет. Болду, молодец. Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жерде дагы жакшы тайлар турат. Тайлардын жашы кандай, шеп, булардын? 1 жашта? 1, а? Бар жогу 1 жаштар экен. Алтай байланган. Баалары канчадан суратасыз? 75тен төртөөбү же үчөө, үчөө бар, а? Эркек тайлар, баалары 75 миң сомдон сурап жатат. Алтай байланып тур ещё. Эркек тайлар. Ой! Тепкилешти. Номериңиз барбы? Номериңиз барбы? 0505 25 15 75. А? Мына. 75 миңден сурады негизи, 1 жашык тайлар. Ургачтай 1 жаш, болору 70 миң сом. Так, дальше көрсөтөйүн. Могул жерде навестин жанындагы чарба тайлар, чарба тайларды дагы анча мынча көрсөтүп коеюн. Байке, канча деп атасыз? 57, эркек тай. 1 жаш, а? 1 жашка чыга элек. YouTube илим жылкылары. Мал базар тартабыз. Байке, канча болду? Булбу? Э. 65. Эркек, а? Эркек, 65 миңге алып тур байкебиз. Аз, кайра сатасыз, а? Болду мына. 65 миңге алыптыр. Сары канча бул? Монда да бир тай турат, сурап коеюнчу. Жигит, канча экен мына тай? 65, 1 жаш чыкма тай экен. Жал куйругу менен, баасы 65 миң сурады. Мындан да мо Э деген жан башында тамгасы бар. Кунан окшойт. Шеп, канча деп аттыңыз эле? 100. 100. Бере турган баасы канча болду? 98. 98ге бересиз. Кунан, а? Үйрөткөн эмессиз? А, үйрөтпөгөн. Кунан издегендер болсо, баасы 100 миң сом сурады мына. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. Номер, телефон номериңиз барбы? Ha. Телефонуңузду айтыңыз. 900 0999 10 28 64. 10 28 64. Мына алыстан да бир көрсөтүп коеюн. Жакшылап көрүп алыңыздар. Баасы 100 миң сом сурады. Кунан. Бою менин көз өлчөмүмдө 1.52, 1.53 чыгып калат. 1.55ке жетпейт ажы, жетеби? Бою 1.55ке жетеби, жетпейби? Ошо 1.53 же 1.55ке жетсе керек максимум, а? Мына баасы 100 миң сомдук куну. Так, чарба тайлардан дагы көрсөтөйүн. Могул жер Илим жылкылар YouTube. Көрүп калдыңызбы? А, молодец. Сен байлангандарды тартып коюп турат. Болду. Кудай кааласа, тартам аларды дагы. Кечээинде порода тайлар деп сурап калгандар үчүн мынунда бир породасы бар окшойт. 23 деген табросу менен экен. Тай канча экен, тай? 100 миң сом. Жандарына. 1 жашпы? 1 жаш. Баасы 100 миң сом. Дос, породасы кандай эле? Данчак. Данчак. 23 деген табросу бар экен, а? Ручной басылып тур, баасы 100 миң сом. Мына. Данчак издегендер болсо. Номериң барбы, киргизип коеюн? Керек жок экен. Керек эмеспи? Может, кийинки базарда алып чыкпай сатып бересиң деген да элбет. Мына баасын 100 миң сом сурады. Номерин айтпай койду бирок. Алып берейин десем. Дос, чарба тайлар канчадан болуп атат? 45 бул эле болот. Эркек тайларбы? Эркек. 45 миң сом, могу кичинекейи. Чоңун. Чоң канча дедің? 50. 50 миң сом, а? 50 миң сом. Так. Мына тарттам. 1 жашка чыга элек дедиңизби? Мына жал куйругу менен 1 жашка чыга элек. 11 айлык тай. Болду, ошондой капталдан кармап туруңуз. 11 айлык тай болсо, негизи чоң экен буларга салыштырмалуу. Бунун породасы кандай? Эме, биздики эле кыргыз жылкы. А, кыргыз, местный жылкы экен да? Местный, алчагыныкы. Алчалыныкы экен, местный жылкы. Баасычы? 65 сурап атам. 65. 500 жолу бар. 65 сурап жатат, сүйлөшүү жолу бар экен. Негизи, если 1 жашка чыга элек болсо, могу тайлар менен бирдей эле жаштары. Будан аябай эле чоңдук кылат да. Мына төш десең, төшү. Ушуна карап туруңчу, төшүн тартпайын. Төштөрү. Туяктарын карачы, кетмен туяк. Болду, так, 65 000. Номериңиз кандай? 700. 0700. 177. 177. 916. 916. Айлантып да көрсөттүм. Баасы 65 000 сурады. 1 жашка чыга элек деп өзү айтты, мына көрдүңүздөр. Жигит, канча тайың? 65. 65. Эркек, а? Эркек. Молодец. Эркек тай 65 000 сом сурады. Дальше айлантып көрсөтөйүн. Мына жигитти кошуп коеюнчу да, жанына калып кетип. Эркек бургачыбы? Эркек, экөө тең эркек, бааларычы? Бул 45. Тиги 65. 45 торусу, жердеси 65 000 сом. Эркек тайлар. Мына айлантып көрсөтүп коеюн. Алыстан да кээде мону жакын туруп калганда чоң көрүнүп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн алыстан көрсөткөнгө аракет кылам. Алыстан көрсөткөнгө дагы мына бааларын, сурап жаткан баалары. Шеф, канчадан деп атасыз? 55-60. Байтал бирөөсү, ургач бирөөсү эркек экен, мына. 55-60. Могу жерде арзан тай болуп атат, бир көрсөтүп коеюнчу. Байке, сатылдыбы? Сатылды. 20габы? 26. А, 26, а? Мен 20дай угуп калыптым. Ургачы 26 миңге сатылды могу жаныбар. Я, байке, ышкын каяктан келип атат? Молодец, өсүп калыптыр, а? 1 жаш, 50 000 сом, эркек тай. Миң экен, мына көрүңүздөр. Үйрөтүп койдуң өзүң. Молодец. Породасы местный эле жылкыбы? 50 000 сом. Номериң барбы? Ютубка киргизип коеюн. Номер эмне, телефон номер? Телефон номер да, сатпай калса өңгөн сатасың да, чалгандачы. Айта бер. 0500. 0500. 39. 39 00 40. 1 жаштай, баасы 50 000 сом, үйрөтүп койдум деди. Минги кой кайтарып жүрөсүң. А, кой кайтарып жүрөсүңбү? Молодец. Прачкалар менен. Жакшы, мыкты, мыкты, мыкты. Мына кызыл нокто канча экен, байке? 65, эркек, а? Ошоңуз что то мыкты экен. 65 000 сом. Эркек тай издегендер болсо, номериңизди айтып коюңуз, номериңизди. Жакшы тай экен, тайыңыз сындуу. 702. 0702. 04 10 56. 04 10 56. Ушул номерге байланышыңыздар. Могу корпустарын көрүңүздөр, капталдан, алыстан көрсөтүп жатам. Мына баасы 65 000 сом. 65 деп атам. 65 000 сурады. Эми монда чарбаны көрсөтүп коеюн. Дос, чарба тай канча? 35тен. Ургачыбы? Эркек, 35 000 сом. Мына кулунду бени жаман сурашты эле, братан, бир тартып коеюнчу, а. Баасын канча дедиңиз ушуну? 110 000 сом. Мына эмчегин да тарт дешти эле, жатып алып, жакындан келип көрсөтүп коеюн. Тепсе теберсин, ушул эмчегин тарт деп айтышты эле да. Кулун эркек бургачыбы? Ургачы. Ургачы кулун, баасы 110 000 сом. Мына баланы да тартып коеюн. Бойдокпу? Алыстан, жакындан, мындай астынан, үстүнөн кылып койсоңчу. Мындай бала мындай кылып монтаж кылыппы, а? Мына көрдүңүздөр, баасы 110 000 сом, эмчегин да көрсөттүм. Номер айтасыңбы? Номериң бир айтып коюң. 706. 0706. 32 80 84. 32 80. 84. 84. Кем деген кыздар болсо, калыңын ушуну көрөт. А, тием деген кыздар болсо, мына бээ кулун менен кулун да ургач экен, көбөйөт сразу. Бээнин да соодасы жүрөт, кыздын да соодасы жүрөт экен да, двойной. А бул жагы, мына көрдүңүздөр, баасы 110 000 сом. Канчага алдыңыз, аба? 150 000гө алыптыр. Кандай жигит, саңыз жакшы? Бүтүп кой, киргизип коеюн. А байталдар канча экен, байке? Болмосун, 95ке берели деп атабыз. 95. Семиз. Каналда уже 13 миңби, 14кө жетейин деп калды окшойт. Илим жылкылары. Кайсы калан эле? Илим жылкылары. Семизи бар. Тойго издегендер болсо, Семизи. 110 миңге, 110 миңге берели деп Ал атабыз. багылган экен, а семизи? Эрте калып 110го берели. 110го дейт, алыстан көрсөтүп коеюнчу. Тойлорго издегендер болсо да. Мына тойго издегендер болду, тойго издегендер болсо, 110 000 сом. 210 сом. Бунусу 90 000 сом. Багылган экен, байланган байталдар. Так, ну. Айта бериңиз номерди. 708. 0708. 66. 66. 61 71. Бишкек ичи доставка дагы кылып берет экен байкебизде. Семиз жылкылар, мына семиз жылкы издегендер бар. Киндикти да тартып коеюнбу? Багылгандыгы дейсизби? Тартып койдум, байке. Негизи бул жакшы экен жылкыларыңыз. Так, могуну дагы эки тай турат. Байке, тайлар ургач эркекпи? Канчадан деп атасыз? 110дон, а? Бир жаштарбы? Бир жаштар негизи жакшы экен, мощный. Баалары 110 000 сомдон сурады. Алыстан да көрсөтүп коеюн. Бойлору где-то 1,40тын айланасы, байлоодо турган го дейм. 35 000ге алыныптыр. 35 000ге алыныптыр эркек тай. 616. Байке, канчага алындыбы, сатылдыбы? Канча деп атасыз? 85. Жорго экен, а? Малдыкка болобу? Болот. 85 000 сом. Номериңиз барбы? Жок номер. Номери жокпу? Эмне эле, айдайбыз. 85 000 сом, жорго ат. Номери жок экен, алып берейин десем. Могул айгыр сатылып тур что-то же алынганбы? Эшеп, канча болду ушул? 120 000ге сатылганбы, алынганбы, кыскасы 120 000 болуп тур да, мына кызыл нокто салып жүрүшөт. Кайсыны? Кыздар менен сүйлөшө албай тартып коеюнбу? Базарды аралап, аралап, пауза коюп, ар жеринен тартып жүрөм. Кайсы жеринде жакшылык болсо. Дос, атпы же бээби? Бээ. Канча деп атасың? 120. 120, кысыр экен азыр, а? Баасы 120 000 сом. Номериң барбы? Киргизип коеюн ютубка. 508. 0508. 28. 28 00 06. 120 000 сом сурады. Кысыр бээ, бою канчага барат, дос? 1,60ка барып калат экен да. Кысыр бээ. Жашы канча болуп калды? Тууса үчтү тууйт, а? Үчүнчү туут негизи. Үчүнчү туут экен. Так, эми навестин ичине келип калдым. Негизи баягы видео башталганда бул жакта айгырлар тартып тур, анан кийин Токмок базардын кире бериш жагына, бул жагын көздөп кеттим эле, бул жакты полный аралап тартып келдим да. Эми навестин ичи калды. Навестин ичи, анан бул жакта эки катар калды, ушуну до конца тартып коюшум керек да, ошо менен жылкылар түгөнөт. Бул бээ канча экен, мына бээ? 95. Сиздикиби? 95 000 сом экен. Ээси кетип калды, баасын айтып коюп эле. Номерин алып коеюн десем, негизи жакшы бээ экен. Биз дагы карап атабыз да. Баасы канча айтасың? Бул кайсы каналдан чыгат, дос? Илим Жылкылар, Ютуб. Илим Жылкылар. Эми Сокулук мал базары тартчу элек да буга чейин, Сокулук пригородный. Өзүңдөн чыгат эле. Ютубка кирип эле жазсаңыз, чыгат да сразу эле. Могу экөөбүз тартып койчу. Кайсы? А, чекирин жанында мындай карап. На. Ой, көрө берсин эми, телефон тарта. Тартып коеюн, тартып коеюн, байке. На. 30 миңге бир бээ алып, 100гө сатты. Болду. Бала. Болду. Эй, табашылап ата. На атты так 140 миң сом сурап жатат байкебиз. Жашы канча экен? Султан. Я, байке, жашы канча мунун? Урмат уулу. 4 асы. 4 асы экен, баасы 140 миң сом сурады. Беш кашка. Шеп чарбатайлар сиздикиби? Канчадан деп атасыз? 45тен. Ургачы эркекпи? Эркек. Эркек тайлар 45 миң сомдон сурап жатат. Мына. Оны байлангандагы ат бар экен сойгонго. Байке, баасын канча сурадыңыз? 110 болсо берип турам. Сон сойгонго да. Сойгонго бир аз жукарыраак болуп калат го. 110 болсо берип салат экен байкебиз. Мына ат издегендер болсо, көрүңүздөр. А, болду. Аны азыр айланып өтүп көрөбүз. Бээ сизденби? Так, мына кулунду бээ кимдики? Канча деди саба? 160 сом. 160 саанбы? Саан. Кулун эркек бургачыбы? Эркек. Эркек кулун, саан. Желинин көрсөтүп коеюнчу, кече желинин сурадыңыздар эле. 160 миң сом. Бул эмне, Ютубка? Ютубка кече элдер заказ менен келип, тартып коеюн. Эркек тай экен. Үчүнчү туут. Бээни алыстан да көрүп коюңуздар. Баасы 160 миң сом. Кулуну мощный экен. Байке, номериңиз барбы? Айтыңызчы, ушу бээ издегендер аябай көп болуп атат. Бул жагын өтүп алайын дагы. 0555 85 94 94 06. 06. Азыркы мына кулунун атасы кандай болуп калат? Чоң карайлар. А, обычный эле айгыр экен. Базардан кийин кайсы жакта болосуз? Үйгө алып кетем. Үйүңүз кайсы, адрес? Ысык Атада. Ысык Ата. А, жакын эле экен. Баасы 160 дедиңиз, э? Сурап атам. 21инде туулган. 20 21. Апрелдин 21инде туулган кулун экен мына. Көрүңүздөр, өзүңүздөр айткандай, эмчегинин жанына кирип, колду тыгып, мындай кылып туруп эле камераны койдум. Эмчегин саап көрсөңүздөр да, саап да көрө берем. Вообще коркуш жок мына. Көрүңүздөр, сиздер үчүн айтканыңыздарды кылып атам. Так, бул жакта көбүнчө сое тургандарды байлашыштыр. Эми жакшы жылкы эмес, сое тургандар булар эми баары жоңуздарга түшүнүктүү эле, эттин баасына бааланат. Моны. Я откуда приехал, брат? Орусча түшүнбөйт экен, а? Жаныбар, иностранецтер булар Америкага эмне эме алып кеткен келишкен окшойт жылкы, а? Моундай бир таза кан турат, бээ окшойт жаныбар, ушуну тартып берейин сиздер үчүн. Ассаламу алейкум, аке. Мына бирдемкеси бар, а, бул каны барбы, эмне бул, күлүкпү? Программный. Базарда эң эле өзгөчө болуп турат. Бээнин бою канча? 65. 1.65. Породасы кандай болуп калат? Английский. Таза кан, а? Полукровка. Аралашкан экен. Жанындагы тай ушунуку? Тайдын жашы канча? 1 жылдык экен. Ушул бээнин баласы негизи бээ минги болуп үйрөтүлгөн экен. Бээни да көрүңүздөр. Тай 1 жаштык ургач тай экен. Азыр баасын билип берем. Чоң экен негизи. Аябай кандай чоң экен. Байке, жууна канча деп атасыз? Отдельно сурап атасызбы? Кулуна ошо 200. Жууна 200 миң сом. Кулунабы? Жок, экөөнү канча сурап атасыз? Экөөнү аркылуу эле сатылып атат. А, Тай эле сатылып атабы? Тайга 200 сурап атасыз, а? Бээ сатылбайт экен. Негизи англичан бээ сатылбайт экен, просто доказательство ушул тайдын энеси деп алып келиптир. Тайды 200 миң сом сурады, ургач тай. Номериңиз бар, ютубка киргизип коеюн. Айтыңыз. 507 0507 32 32 92. 32 32 92. Ургачы тайы 1 жылдык. Бою 1.50ден жогору. Негизи мына просто ургач экен, эркек болгондо уже элдер алып кетсе керек эле деп ойлойм да. Мына көрүңүздөр. Мыкты экен. 1 жаш деп өзү айтты. Азыр могул жактан дагы ходдон кирген окшойт, тай турат. Шеп, тай канча? Кунанбы? 1 жашпы? Сиз тартпайм, тай тартып коерайын. Жок, мына байке, сиз тартпадым. Көп эле ушундай тартпа деп калышат негизичи. 80 миң сом сурады. 1 жаш деп жатат. Ээ деген табросу менен экен. Э, байке, 1 жашпы? Чоң экен анда 1 жаш болсо. Баасын 80 дедиңиз, а? Эркек, а? Эркек тай. Астына эле тартпай. Болду, тыгып камераны, а? Тартпа мени. Болду. Илим жылкылары. Номериңиз барбы, киргизип коеюн? Үйдөн сатып коесуз да? Унутуп калыптыр мен которгонмун. Канча барат? Айт. Байке, номерин айтып коюңуз. 1 жаштык тай. 80 миң сом. Азыр байкенин номерин дагы айталы. 80 миң дейт. 0507 0507 09 09 72 94. 72 94. Курал. Ким дейсиз? Курал. Курал. Курал деген байкен экен. 1 жаш деп өзү айтты. Көрүңүздөр. Бою 1.50 сантиметрдин айланасы болуп калат. Баасы 80 миң сом сурады. Байке, бул канча сурап атасыз быштыга? 80 сурап атам. 80 рабочий экен, а? Рабочий 80. А, бышты байтал экен, 80 миң сом сурап жатыптыр. Жоон эмне болду, байке? Тиштеп койду бирдемке? Жок, тиштебей эле. Минген киши. Жоор кылып коюпту. А, мейли. А так 80 миң сом жакшы, байке, баасы. 80 миң сом сурады, минги жеген. Мону да бир көк бээ турат. Байкелер, канча болду? Канча болду баасы? 135. 135. Сойгонго? Сойгонго 135 миңге сатылды. Мына алыстан да көрсөтүп коеюн, бээнин бою 1.60тын айланасы. Сойгонго сатылыптыр 135 миң сомго. Тигил баштан бул башка обратно келип, кайра кетип жатам. Көбүнчө эле бул навестин жанындагылар сойгон жылкылар гана турат. Хозяиндары көбүнкү жок болот, бул жактан сурап коеюн десем. Азыр машинанын көрүп жатканыңыздардай спринтер машиналарды ошонун арт жагында анча мынча тартылбай калгандар болсо да тартам. Азыр астында бул бээн тарткан эмесмин, мында сурап коеюн. Байке, канча деп атасыз бээни? 115. Кысыр экен, а? Кысыр бээ 115 миң сом сурап жатат. Мына спринтерлердин артына да келип калдым негизи, айланып айланып, может, жаңы киргендер болсо тартып коеюн десем. Пока бул жылкыларды тартып өткөм. Шеп, канча дедиңиз атты? 100 миң сом. Рабочий ат. Рабочий ата ишке, а? 100 миң сом. Жашы канча? 3 асы. 100 миң сом. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн ютубка. Иә. Үйдөн сатып каласыз да, номериңиз барбы? Э. Номерди айтып бериңиз. Кат кат эле мен ат жазан кайталап коеюн. Номер мен башка бирөөнүкү. А, ээси башка болду. А так базарда байкебиз 100 миң сом сурап жатат, рабочий. Рабочий ат ишке, жумушка. Жумушка иштейм дегендер болсо, мына көрүңүздөр. Бул тайлар 70 миңден сураган, номерлерин алганмын. Көбүн эле тарткам, а могул калыптыр. Жигит, канча бул? Кунанбы? Бышты 75 миң сом сурап жатат. Мына көрүңүздөр. Болушунча тартып аракет кылдым. Негизи мен кечинде саат 3тө эле келгенмин, туугандар. Мына эмне кызмат болсо, комментарийга жаза бересиздер жана чет жактан, Өзбекстандан, Казакстандан комментарий жазып каласыздар, граница боюнча кантип өткөрөбүз деп. Если Өзбекстандан көрүп жаткандар болсо, сиздерге Бишкектен Аксыга биринчи барат, Аксыдан Наманган деген областыңыздарга кирип барат. Бишкектен баштап Намангандын ичине кириши менен 200 долларга кирет. А Казакстанга 150 долларга Кордай границадан өтөт. Анан если вдруг ушундай алыс жактан көрүп жатып, жылкы алышым керек, салып жибер же мал базардан алып берип кой дей турган болсоңуздар, менин профилимде номерим турат же болбосо ооз эки кайталап өтөм: 0702 485 201. Ушул номерге байланышсаңыздар да болот. Сиздерге кызмат бекер эле көрсөтүп беребиз. Бүгүн ошо менен 12-май, Токмок мал базары. Сиздер комментарийге жазган болушунча тартып көрсөттүм. Видеого класс басып, колдоо иретинде класс басып, каналга катталып, активный ар бир чыгарган жылкыга класс басып туруңуздар. YouTube бизге эч кандай акча төлөбөйт, ушул жагын дагы айтып коеюн. YouTube, кыргыз тилдүү каналдар эч бириси акча төлөнбөйт. Бул кылып жаткан эмгегибиз только эл үчүн, жөн эле кызматыбыз. Анда мен видеону жыйынтыктайын.